интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен тааныштырып сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда аны мен нурдөөлөт таштанбек уулу айтып берем саламатсыздарбы шайлообек атазов качкын президенттер да жөн калбай суралыш керек качкын президенттерди жогорку кеңештин жыйынына чакыруу керек бул тууралуу жогорку кеңештин депутаты шайлообек атазов айтып чыкты анын айтымында депутаттар жакында кумтөр боюнча мамлекеттик комиссиянын отчетун талкуулашкан анда төрага акылбек жапаров центерра голд компаниясы менен макулдашуу кагазына кол койгон саясатчыларды анын ичинде экс президенттер жана премьер министрлерди да баса белгилеп айтып кеткенден кийинки жооптор болуп жаткан кремлде кимдир бирөө сүйлөйт жана маек курат бирөө түрмөдө алар жагымсыз чечимдерди кабыл алышты ошондуктан аларды чакырып сураш керек деди атазов эскерте кетсек буга чейин аскар акаев кумтөр иши боюнча күнөөсү жок айтып аға күнөөкөрлөрдүн атын да ата өткөн эле бүгүнкү бийликтин кылганын бұға чейинки бир дағы билік қылған эмес деді бүгін 19- майда назар ньюс Малым атагенттігіне журналист замир казакбаев Біз біргелі деп коюп эле экинчи қарап карап турганыбыз аз табалай текен біз центерраны утабы утпайбы дебей утабызбы утпайбызбы дешибиз керек эле биринчиден центерраны утабыз себеби биз экологиялық кылмыш кылганын деп жатабыз экология үчүн оон тикесинен тик турат экинчиден сөөгү табылбай калган эки жараныбыз үчүн булар аныктама берген эмес адам өмүрүнө кайдыгер мамиле қылған үчүн дагы жооп беришет кылсаң да кылбасаң да жакпайсың болбойбу мамиле менен іште чаташтырбагыла утулабыз дегендерге жооп эгер утуп алсак эмне дейсиңер сапар исаковдун орду москвада эмес түрмөдө россия менен кыргызстан стратегиялык өнөктөш жкку шку кмш евразияс сыяктуу бир катар эл аралык уюмдар боюнча да шериктеш эки өлкөнүн ортосундагы ички байланыштарды жөнгө салуу боюнча мүмкүн болгон эл аралык мамилелерде колдонулган документтердин баардыгына колдор коюлган өнөктөштөрдүн шериктештердин арасында жазылган жана жазылбаган мыйзамдар боюнча бир өлкөнүн аймагындагылардан бирөөлөр экинчи өлкөнүн расмий бийлигине каршы иштерди жүргүзсө өнөктөштүктүн шериктештиктин нормаларына ылайык келбеген жорук иш катары эсептелет андай адамдар адатта өз жараны болсо жазаланат башка өлкөнүн тургундарынан болсо ошол заматта депортацияланат мына ушул өңүттөн алганда мурдагы премьер министр ири коррупциялык кылмыштар боюнча айыпталып өткөн жылдын октябрь айында түрмөдөн качып чыгып азыр россияда жашырынып жүрген сапар исаковдун социалдык тармақтар аркылуу трайбалистик кландык көрүнүштөргө басым жасоо аркылуу кыргызстандын азыркы бийлигиндегилерди шыбап аға каршы элди қайраштырып шықақтап жатқаны биринчиден укуктук жактан да чектен чыккан көрүнүш болсо экинчи жағынан аны көрмөксөн болу россиянын өкмөтүнүн өнөктөштүктүн духуна салтына ылайык келбеген жоруқ сапар өзүн Кремлден Москваның жана башка белгилүү жерлеринин фондорунда сүрөттөргө түшүп өзүн россиянын бийлигиндегилер колдоп келечектеги кийинки президент Қатар көрүп жатышкандай көрсөтүүгө далалаттанып жатқанын, жатқанын жан сактоонун арғасы деп коелу бирок анын андай жоруктарына россиянын тийиштүү кызматтарынын тап реакция жасашпаганы түшүнүксүз Ж сапар исаковдун москвада жатып алып кылгандарын биздин тийиштүү кызматтагылар россиянын атайын кызматтарына билдирбей тийиштүү талаптарды койбой жатышат же анын артында кандайдыр бир саясий оюн да болушу мүмкүн кандай болгон күндө да кыргызстандын расмий бийлиги тийиштүү кызматтары сапар исаковду кармап депортациялоо жөнүндө талап койгонго милдеттүү эле бирок эмнегедир андай болбой жатат акылбек жапаров британ элчисин кумтөргө барып келүүгө чакырды кумтөр алтын кени боюнча мамлекеттик комиссиянын төрагасы депутат акылбек жапаров кендеги соңку кырдаал тууралуу азаттыкка маегинде британиянын кыргызстандагы элчиси чарльз гарретти кендеги экологиялык абалды жеринен көрүп келүүгө чакырды мен көптөн бери байкап жүрөм британиянын кыргызстандагы элчиси абдан активдүү иштейт желимдерди жерге таштабагыла жерден чыккан сууну булгабагыла деп экологияга көз салат экен биздин отчеттор англис тилине которула баштады баарын беребиз ал кишини мен чакырат элем кумтөргө барып көрүп келсе элчи түнкүсүн уктабай калабы деп атам анан биздин таламдарды талашабы дейм канаданын жана улуу британиянын кыргызстандагы элчиликтери он үчүнчү майда кумтөр кенине байланыштуу биргелешкен билдирүү тараткан анда аталған эки өлкө кыргызстандын маанилүү инвестициялык өнөктөш экенин белгиленип тармағына тармагына байланышкан акыркы окуяларга тынчсыздануусун билдирген бшк мүчөсүнүн уулу эмгек партиясынан талапкерлигин койгон бшк мүчөсү акылбек сариевдин уулу бактияр эмгек ғақты партиясынан бишкек шаардык кеңешине талапкерлигин койгон бул тууралуу бүгүн 24 төрт чекит kg маалымат агенттиги жазып чыкты буга чейин бул факты жашырылган ал эми саясий уюмдан билдиргендей отуз төртүнчү тизмеде турган партиялашы борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсүнүн жакын тууганы екендігін билишкен эмес биринчи майда бақтияр сариев аны талапкерлердин тизмесинен чыгаруу боюнча арыз берди деп билдиришти партиядан белгилей кетчү нерсе бул түздөн түз кызыкчылыктардын кагылышы бирок борбордук шайлоо комиссиясы дагы деле болсо қырдал боюнча комментарий берелек жарым жылаңач генерал жапыкеевдин балык уулоодогу сүреті талқуы жаратты ысык көл облусунун мурдагы прокурору Сымық жапыкеев социалдык тармақтағы баракчасына балык уулоодо жүргөн сүрөтүн жарыялап балык уулоого балык кармоо үчүн эмес жан дүйнөнү тынчтандыруу үшін барышат деп билдирүү жазған. ар бир жазганы талкууга алынган жапыкеевдин бұл бул ирет интернет колдонуучулардын көз жаздымында қалған жоқ. генералдық форманы кийип чыкыйып жүргөнүнө эл көнө түшкөнбү айтор комментарий жазғандардың көбү анын үстүнө кийими жоқ сүрөтін жүктөгөндөрүн туура көрішкен. көрүшкөн жапыкеев болсо талаа түстө үстүнкү кийими жоқ жүре берсе боло тургандыгын жазып калтырган ырыскелди момбеков эки миң он жетинчи жылы мөңгүлөрдү жардырсын деп добуш берген так что публикага ойногонду токтотуп бабановдун октябрда жоголгон кепкасын таап берсин деп fеcсebook колдонуучусу чулпан хан өзгөчө пост жазып чыкты рыскелди момбеков качан ақиқат жақа ооп элдин кызыкчылыгын алдыға коесуңар шақылдаған жеңені үй чечкенде көрөбүз бақылдаған эчкини су кечкенде көрөбүз дегендей кечээги парламентте бақылдағаныңыз 2017- жылдағы қылығыңызға жетинчи жылдагы қалды туура президент болмокмун деп ак үйге келген кишини медиктер алып кетті. борбор қаладағы жогорку кеңештин имаратына келіп, өзін башқа алып жүрген кишини алып кетүү үчүн тез жардам чақырылды. окуя болгон жерден тартылган видео кароче телеграм каналына жарыяланды кадрдан көрүнгөндөй классикалык кийим кийген кишини медиктер алып баратышат бирок ал каршылык көрсөтүүдө алардын жанында милиция менен имаратты кайтарган күзөт кызматкерлери турат ыкчам медицина борборунун жетекчиси искендер шаяхметов спутник кыргызстан агенттигине окуянын чоо жайын айтып берди анын билдиришинче кечээ саат он тогуз экиде жүз эки линиясы аркылуу чакыруу түшүп өзүн адаттан тыш алып жүргөн киши тууралуу кабар берилген тез жардам бригадасы барганда отуз беш жаштагы киши жогорку кеңешке келип президент болгусу келгенин айтканы белгилүү болгон ал парламенттин аппарат кызматкери эмес чоочун адам болуп чыккан кийинчерээк республикалык психикалык ден соолук борборунда каттоодо турганы тастыкталды деди шаяхметов интернет желесиндеги сайттардан алынған маалыматтар мына болды. болду урматтуу телекөрүүчүлөр жетинчи каналдын yютубтагы фейсбуктагы жана Instagram-дағы баракчаларына катталууну унутпаңыздар эскерте кетсем көрсеті өзі, кеткен малыматтар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт қайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман тұрыңыздар.